Бұл жерде мен емдеуге апарбағаны, бұл жерде баға діни адамдарға, діни адамдар үгіттеп атады андамындай деп айтышы тура емес. Діни адамдар апарғыла деп дағы баяндай айтпайды. Біз жалпы жондан айтамыз, дауаланышты. Адамдар азыр, мысалы үшін сойыз малында біз емдеуін алып келгенбіз. Кейінде алып отырмыз, шу мезгілге шейін алып келейтамыз да. Бірақ бұл нәрсені мына адамдар азыр интернеттен, башка ар кандай булактардан алып көрүп атат адамдар. Керек болсо дарыгерлердин өздөрү айтып атат. Мен былтыр мына Ош областы боюнча, областтык ооруканада ушундай вакцина боюнча чакырды. Мен ошого кетип атып, бара жатканда ошо дарыгерлерден сурадым да, ушул нерсе кандай десем, дарыгерлердин өздөрү айтты, бул нерсени балдар алдырбаш керек. Мен де ошондон кийин экилени болду. Бирок мен ушул малга келип адамдарды алгыла деп же болбосо албагыла деп бир неме кылган эмес, бирок өзүм үчүн алып эле келгенмин да. Бирок ушул дарыгерлерден уккандан кийин адамдар экиленип калып атат. Муну диний адамдар эмес, диний адамдар анын ичиндеги курамын билбейт, курамда эмне бар экенин. Бирок аны дарыгерлер өздөрү, кээ бир дарыгерлер, мен алардын атын айтышка туура келбейт да, себеби атын айтайын десем мен иштен кетип калам, мага жогору жактан кысым бар, ушундай деген нерселерди айтат да. Анан дарыгерлер айтып аткандан кийин адам экиленип калат бул жерде. Ушул балдар интернет булактардан азыр алып көрүп атат да, баардыгын адамдар көрүп туруп, кой муну эми диний адам деген менен бизде элибиздин 80% мусулмандар, динди карманган адамдар баардыгы. Бирок сакал койгон же болбосо узун кийин алган адам деле молдо деп түшүнүп калбаш керек да. Биздин диний, мисалы үчүн мен мына областтык газетте иштейбиз, биздин диний молдокелерибиз эч убакта эмдөөнү албагыла деп баягындай кескин айтпайт. Бирок врачтарга биз ушуну коебуз, силер өзүңөр адамдарга айтып ошону жеткизип, ишенимге кирип, ошол адамдарды ишендиргиле деген талапты коебуз да биз.